Урматтуу замандаштар, бүгүн 4-декабрь. Өзүбүздүн бир туугандарыбыз мына өзүмдүн Кара Дарыянын күрүчүнөн алып келиптир. Килограммы 220дан экен. Килограмм 220дан экен. Эми биздин күрүчтөр мындай болот, туугандар, мына. Орто күрүч экен да, бул аланга деп коет муну бизде. Аланга. 5 килограммдан экен. Алмалары 750дөн экен, мына кызылдарычы. Бул ноокаттын жанатан алмалары. Данектей данектей алмалар, бир төрт тоннадай калып тур алмачы. Үшү кирип кеткен эмес. Данектей алмалар. Ичинен тамак ооруп турат, бирок жей албай атам да. Жеп реклама кылат элем го. Буюрса, бир эки күндө аттай кылабыз биз, аны сүт ичабыз. Таш алма 700дөн экен. Симиренко таш алма 700дөн экен. Өзбекстан анарлары, туугандар. Өзбекстан анарлары 1300дөн дедиңизби? 1300дөн. Канча, бир 6 кило, 6 кило чыгат, а? 6 кило чыгат. Эми өзүбүздүн анарлар баары башка да, баары бир мына. 1300дөн экен. 6 кило чыгып калат экен. Бир анар, бир мына күрүч алсаңыз, жеткирип беришет. Жеткирип берүү акысыз болот. Агаларым айтат, аз эле нерсебиз калды дейт. Болушунча бир 10-15 үй заказ берсе дейт да, бир сторону, мисалы, Люберцы бир сторону заказ берсе, мына Южный Порт бир мындай заказ берсе депчи. Аны эмне кылабыз биз? Группаларга таратабыз. Мына хозяиндер группаларыбыз бар, халтура малтура группалар таратып коюңуздар. Ушулар сатып алышсын. Анан дагы жанагы маселе. Эгер ала турган болсоңуз, бир жерде иштеген болсоңуз, жамаатыңызга айтып, мен заказ бератам, эки коробка алдыртам депчи. А то кийин көрбөй эле, кийин барып барганда билип калган болсо, дальше буларда наргылардан заказ алып чыккан да, наргылар жетпей эле, анан ыз чуу башталып атат да. Алма жок, заказ берсем алып келбейт депчи, ошондой, туугандар. Андыктан келип алып кетсеңиздер дагы боло берет. Келип алып кетсеңиздер дагы болот. 4,5-5 тоннага жетпеген ыз чуу алмалар калды. Алманын килограммы канча кило чыгат мына? 6 килодон 6,5 килога чейин чыгат мына. 750 сом кызыл жанатан алманы. Муну көгүчү? Көгү деле ошондой дейт. Бул бирок 700дөн экен. Көтөрүп карап ала бересиздер. Эки катарда мындай үстүнү бир карайсыздар, түбүнү бир карайсыздар. Мына жерде бир твой дом бар. Биз Мытищидабыз мына. Твой дом мына жерде көрүнөт мына. Парковкада экен да агаларыбызчы. Парковкада экен. Мына жерде чайхана Исфайрам, дагы эмне деген кыргыз продуктылары бар. Азия, ошо чайханалар бар экен. Ошо жолду боюнда эле экен, МКАДдын боюнда экен. Группалар менен таратып коюңуздар. Бул видеону эртең күндүз чыгарам. Мына жерге дагы доставка болуп атат азыр могу машинага. Агаларыбыз, кудай кааласа, колдон келишинче доставка кылып жеткирип беришет. Мына алып жеңиздер. Анардан алып жеңиздер. Күрүчтөн алып жеңиздер. Мына күрүчтөн бир жеңиздер, биздин күрүчтөрдөн. Жакшы күрүчтөр. Мына канча кило калды? Күрүч бар. Канча кило, канча тонна калды? 400-500 кило бар. 405 кило барбы? Дагы керек болсо алып келип бере бересизби? А? Ошондой. Бирок алмалар данактай экен ака. Алмаңыз нормальный экен. Жеп көрөйүн. Бисмилла. Жеп көр дедим. Шеф айткан кылып жейлик. Бисмилла. Зор экен. Алып жеңиздер. Кыш түшүп атат, кудай кааласа, иммунитет көтөрөт булчу. Группалар менен таратып коесуздар, алып жеңиздер мына. Анарлар хам көп, күрүчтөр дагы бар, көк кызылдан алманын түрү бар. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.